Жашоонун арманы көп, адамдар өлүп кетет, жашоодо ыйлаган көп, жашагым келбей кетет. Наристе дүйнөгө келбей жатып, жашоодон аянычтуу өтүп кетет. Энелер баласын таштап жатса, дүйнөгө жашагым келбей кетет. Зөөкүлөр ымыркайды уруп согуп, эмнеге жаза албай качып кетет. Ымыркай көздөрү жашка толуп, эх чиркин, жашагым келбей кетет. Адам өзүнүн апасын уруп кетет. Ааламга ининин үйү жетет. Ушуну бул жашоодон көрүп туруп, жашоого жашагым келбей кетет. Жетимдин арманы. Мен жашоодо арманы жок эмесмин. Мендей жетим болсо экен деп тилебесмин. Мага байлык кереги жок дүйнөдө. Энеке сен мага, сен мага бир керексиң. Күн тийбеген караңгы түн жокто. Сенсиз күйүп кетем ысык чокко. Энеке сагынамын мен сенин. Нур чачкан сулуу жүздү келбетиң. Эми гана тирилчү дей сен эстеп, күтө бирим талык бастан келет деп, жамалыңды көрүүгө зар болдумго, эч кимим жок, тамак берип даярдачу белен деп. Таң заардан эрте мен туруп алып, сен эстеп турдум көпкө талып, сагындым мүрзөңө барып жакын, ыйлап жаттым жашымды тамчылатып. Мен биринчи класска киргенимде, эх чиркин ошо күндү көрбөдүң э, коңгуроо шыңгыратып мен ошондо, келбедиң сен ошондо шашып не? Бир кыз апасын жетелеп ээрчип жүрөт. Көрүп менин өзүмчө ичим күйөт. Неге мени жетелебейт апам антип, эмнеге апам мени таштап жүрөт? Окудум олимпияны кызыгып, жүдөдүм көйнөк чакам тытылып, өкүнүп мен ошондо сен эстеп, сезем кээде өзүмдү бул жашоого батпачудай тыгылып. Олимпия майрам болду мектепте. Атене көп келиптир бул жерге, тапчудай сени издеп көп кишинин арасынан окшоштуруп нурлуу жүздү жамалыңды көп элге. Неге кеттиң мени ташта менеке? Бермек эле майрамыңда кооз жоолук белекке. Эки күнүм, өкүнүм башкалардай неге менде жок эне? Кошун апа кызын абдан сүйөт. Мен абаларды чогу жүрсө ичим күйөт. Неге мени алтын апам эркелетпейт? Бул суроолор жүрөгүмө арман үйөт. Неге? Эгер жашоо жыргал болсо, неге ыйламак төрөлгөндө наристе? Эгер жашоо таза болсо, пенделгөндө неге жуумак, неге салмак кепинге? Эгер жашоо кыска болсо, неге чексиз бул аалам? Эгер адам зыян болсо жашоого, неге адамзат бул жалганга таралган? Эгер адам асыл болсо, неге айтылмак жырткыч деп? Эгер жашоо жалган болсо, неге жашап келишет? Эгер болсо адамдар эң акылдуу, неге билбейт учу кыйрын ааламдын? Эгер болсо эң мээримдүү адамдар, неге таштайт таштандыга баласын? Кыштын түнү. Өзү суук, бирок жылуу мээрими. Сагынгам сүйүктүүм кыш келдиби? Баары аппак, кары шунча аппак, кардай аппак таза тунук сезими. Айлана тынч, бороон жалгыз улуган. Айланам асыр айта албай мен турам. Ай да сулуу, жер да сулуу теңдессиз. Ал айды кара мен бир түргө кубулган. Бороон улуйт аянычтуу. Жетпей калган жигитче кызга сулуу. Жок ыйлаба, бороон, жок ыйлаба. Сүйүүңдү башкалардан сураба. Эч ким билбейт кыштын күчтү мээримин. Энеси мал, боору керсин билемин. Бирок баары сени сууп ташет. Мен кайталайм, өзү суук, бирок жылуу мээрими. Кош бол кышым, сүйүктүүм. Сыр айткыча токтобогон күлүксүң. Сагынбайм болду эми эч качан. Ырым калды түбөлүккө бүгүнкүм. Классташтарга. Каалабаймын ушул күндөр өтүшүн. Классташтар эсен аман болушсун. Көп убакыт өтүп кетсе арадан, көргүм келет классташтар сүйүүсүн. 11 жыл сени менен ойноп күлдүм. Классташтар тунугусуң терең көлдүн. Өткөн күндөр эске түшүп кайрадан, балалык кез сенден мен бакыт көрдүм. Кээде ыйда, кээде күлкү жаңырган. Бул аалам бир өзүңө багынган. Эстен кетпей ушул күндөр элесе, классташтар көз ирмемде сагынам. Апама. Ушул ырды жаза арымда ээлигип, тамгаларды ары бери оодуруп, сөз таба албай энекемди мактоого, сыйкыр тамга, сыйкыр сөзгө кол сунуп. Бир тамганы жазып кайра өчүрүп, уйкаш эмес жаман сөздү өлтүрүп, улам жазып кайра жаңысын, улам ырды ак барга көчүрүп. Кээде келсем ойноп алыстан, кээде келем ыйлап капыстан, карааныңдан кагылайын энеке, корком сенден ырааттап кетип калыштан. Асмандагы сан жетпеген жылдыздар, апа кесен дошончо, сан жетпеген мээрим бар. Асмандагы
Ошон чачкан жылуу күн, апага сен да ошончо жылуу ысык мээрим бар. Оор жөтөлүм, какшап ооруйт жүрөгүм. Сен оорусаң менин ооруйт жүрөгүм. Түбөлүккөн мени менен болсо деп, мен Кудайдан сурап келем күнү түн. Убакыт. Убакыт жалынсаң да токтобогон, жаштыгың кийинкиңе окшобогон, кусаланып жаштыгыңды сагынсаң да, таш боорлонуп сагынчыңды ойлобогон. Убакыт сен артка неге кайрылбайсың? Сен кайсыл жерде жаралгансың? Кайсыл жерде байырлайсың? Бир гана алга карай кылым жирип, артка неге бир кетүүнү каалабайсың? Санабагам канча кылым карыттын, кылымын өтсө керек бутагындай дарактын, канча адам ыйлаттын да, канча адам жыргаттын. Сен кетесиң дагы далай жыл кечип, мен каламын да бир жылы ажал жетип, суранамын мен сенден бирди гана, уктагор адамзатка ырларымды ушул кезде элестетип.